Урматтуу мусулман бир туугандар, иншалла, кирип келген бийик Рамазан айы куттуу болсун. Бул Рамазанда Жараткан Аллах табарак таала баарыбыздын билип билбей кылган, ашкере кылган, купуя кылган күнөөлөрүбүздү кечиришибизге себеп болсун. Аллах таала Рамазан айында рызкыбызга, өмүрүбүзгө, иманыбызга береке берсин. Элибизге биримдик, бекем ыйман, тынчтык берсин. Жараткан Аллах таала сүйүктүү мекенибизди түрдүү кырсык, апаттардан сактасын. Жараткан Аллах таала ыйык Рамазан айында бүгүн мечитте 30 күн тарабында кандай бир тууган болуп, бир сапта тура турган болсок, баардыгыбыз ошондой биримдикте бири бирибизди сүйүп, бири бирибизди сыйлап, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Рамазан ар кечесинде көптөгөн пенделердин дозоктон денеси кутулат дейт. Денелери дозоктон кутулган пенделердин катарында болуп Аллах насип этсин.